Сизге сөзүм бар, эркелечү, өзүм зар, өзүм зар. Жаным аппак, карачы жады. Бул эгиз балдар Акылбек жана Асылбек ырдаганды жакшы көрүшөт. 10 жаштагы жеткинчектер шал оорусуна кабылышкан. Учурда Ош шаарындагы ден соолугун калыбына келтирүү борборунда дарыланышат. Бул менин шеригим, аты Акыл, фамилиясы Бакытбек уулу Акылбек. Мен ушул жака келип жакшы болоюн деп калдым да, мыналарды айдап. Акылбек менен Асылбек Ош облусунун Кара Кулжа районунун тургундары. Алар 3 ай сайын бул жерге келип дарыланып турушат. Булардын оорусу дагы ДЦП. Акылдыкы болсо, бул нижний парез деп коет, буттары иштебейт булардыкы, ДЦП нижний парез деп коет. Ал эми Асылдыкы болсо, бул правосторонний, аныкы слабый мындай. Соңку мезгилде майыптыктын шал оорусу, башкача айтканда, ДЦП түрү менен жабыркагандар көп катталууда. Анын башкы себеби болуп эненин боюнда бар кезинде балага туура кам көрбөгөнүнөн келип жатат дешет дарыгерлер. Көпчүлүк энелер төрөп жатканда туура эмес төрөшөт да. Ошол төрөп жаткан мезгилде дагы врачтардын айтканын угуп, туура төрөгөн болсо, айтканды угуп, айткан нерсени кылып төрөгөн болсо, бала кыйналбай төрөлсө, бул дагы жакшы нерсе болот да. Бул ошондо дагы бул ДЦПга алып келбешке мындай шарт түзүлөт да. Төрөп жатканда укпай эле кыйкырып бакырып туура эмес төрөгөн болсо, бала кыйналып калган болсо, ошондо дагы бул мээ жабыркап калса, бала ДЦП болуп калышы мүмкүн. Бул оорунун алдын алуу үчүн эне боюнда бүткөн кезде каттоого туруудан баштоо кажет. Түйүлдүк жаралгандан тартып туура тамактанып, оор иштерди аткарбагандан сырткары эненин маанайы да жогорку болуш керек. Ошондой эле жакындарынын да жылуу мамилеси баланын сак саламат төрөлүшүнө шарт түзөт. Бала боюна болгонго чейин ар бир вируска анализ тапшырып, ошодон лечение алып, анан боюна болуш керек. Ошол вирустар 7 айлык, айына жетпей төрөөгө алып келет. Ошол вирустар бөйрөктөрү, көп энелердин бөйрөк оорусу бар, давлениясы көтөрүлүп, бөйрөктөн давление болуп, давлениясы көтөрүлүп, 7 айында төрөткөнгө муктаж болуп, бул балдарды төрөтүп атышат. Аталган ооруларды дарылоо үчүн Ош шаарындагы жалгыз кыймыл таяныч тутумундагы мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ден соолугун калыбына келтирүү борборунда 70 балага ылайыкташкан. Бирок ооруканага Кыргызстандын түштүк аймагынан оорулар шыпа издеп келишет. Бизде дарыгерлер жетиштүү, бирок заманбап аппараттар, заманбап ушул мезгилдин талабына баардык жактан жооп берет деп айта албайм. Биз колубуздан келгенди жасап жатабыз. Аппараттар эски, көпчүлүгү алмаштырууга муктаж болуп калган да. Бирок негизинен жардам берилүүсү жана таасир этүүлөрү жакшы. Бул жерде балдарды социалдык жана педагогикалык жактан окутушуп, калыбына келтирүүчү физикалык дарылануу, массаж, гимнастика көнүгүүлөрдү үйрөтүшөт. Бул бала бизде ДЦП, правосторонний гемипарез. Аны оң жагы сол жагына караганда кичине жакшы иштебейт, мынтип айтканда. Аны биз сравнивающий оң жагы менен сол жагыны теңдей турган упражнениялер менен машыктырабыз. Өткөн жылдын жыйынтыгы менен аталган ооруканада шал оорусу менен ооругандар 86%ды түзгөн. Бул көрсөткүч ДЦП илдетинин күч алып жаткандыгынан кабар берет. Эскерте кетсек, Ош шаарында жалпысынан майып адамдардын саны 6865ти түзөт. Аталган жайдагы балдар тарбиячылардын жардамы менен ден соолуктары калыбына толугу менен келбесе да, жылыш болот. Арасында таланттуу балдар да бар. Айдан айдан ай өтүп, ай мезгили келиптир, күндөн күндөн күн өтүп, күн мезгили келиптир. Ошо кезде эр Манас 7ге жашы толуптур. Бул коюлган атты чоң жинде Чыманас атын ким билди? Билеги күчтүү бирди жыгат, калпагы барлар миңди жыгат. Сокойго солуу кара көздөр, арналат сизге жылуу сөздөр. Жолугушууга мен чакырам, болому мен калпакчан. Байлык белектин кереги жок, мырза керек мага кезекти жок. Бирок башында калпак болсо, ошого көңүлүм ток. Дени сак бала өнүккөн өлкө демекчи, баланын саламаттыгы негизги маселе. Андыктан наристелерибиздин ден соолугу чың болсун. Айчүрөк Каныбек кызы, Дастан Токтоназаров, Таң нуру программасы.